Азыр жылдыртып, кийин жол туура эмес болуп калыптыр деп дагы жылдыртпаш керек да. Сразу эмени, жолду, бир полосаны, лоток, тротуар, зеленый зонасун коюп туруп, анан бир жолу коюп бергиле, макулбу? Бир жолу көчөгө чыгып алыпсыңар го. Ушуну спорт площадка кылып калса, ушул өзүбүздүн жаштарга калса. Анан анаяктан бийлиги Жок, чөнтөгү жок. Биз захват кылып алып кетпесин. Жок, чөнтөгү Сиздер сураныз. Сиздер чөнтөгү чоң сиздер болосуңар. Сизге калат, ата, калат. Макул, Мырзакпатов менен сүйлөшөбүз. Мону срочно алдырыш керек, балдар. Срочно тротуар жасаш керек, көрдүңүзбү? Прям срочно бул жер. Өткөндө айттык элек, ушул боюнча кандай болуп атат, балдар? Неме, кадастр? Жеке менчик болуп калгандан азыр разбираться этип атабыз. Я, мону айтам. Жеке менчик экен, өткөн токтоп бергенбиз го. Ай, Соттошо турган болсо, соттошуш керек, мэрия эмеспи? Иш алып баратасыңарбы? Ошо документин тактап бергиле, мына линиядан чыгып кеткен деп айтып атпадык белек. Жарайт. Мону алсын эме. Архитектор. Мону көрдүңүзбү, муну? Көрдүм. Мону алдырып, ичине лестница кылсын. Ооба. Тротуарды ачсын. Так, Дастан, көрдүңбү? Ай. Так, могу трансформатор дагы эмеде турат экен, э? Тротуарда экен. Так, мынау кашалар да. Я. Маалымат үчүн. Эй. Булар дубалдары да чыгып. Көрөбүз. Ооба. Так, тетиги эмеден баштап. Мону ограждениясын алыш керек экен, а? Кадамдаңызчы, канча экен, архитектор? Я. Жети? Беш. Эмечи, дубалычы? Тетиги менен створдо кетиш керек беле? Дубал кызыл бүтүн тактап чыгалычы. Тактап чыккыла. Бул жак кийин расширение болот эме. Азамат Каныбекович, расширение болот дейм. Ооба, расширение болот. Да, бир полоса кошулат да. Ооба. Олардын баарын алыш керек, көрдүңүзбү? Ай. Я, кара, бул вообще гора тротуарга коюп алыптыр машинасын. Я. Ооба. Расширение болсо ары. Ай. Үйдүн ичинде местосы бар экен. Ошондо теккан бир 4 метр кошулабы? Төрт плюс үч, жети бияка кирет да ошондо. Так, могу болсо вообще 10 метр чыгыптыр. Я. Кадамдаңызчы тиги эмеден. Үйдүн сторунан. Үйдүн сторунан. Я. Я. 10 метр чыгыптыр. Көрдүңүзбү, мынакей? Почти жол жок. Ооба, карап чыккын. Тияктан жеке бир полоса кошулса, канча кошулат ошондо тиги жолдун обочинадан? 4 метр плюс И тротуар 2,5. Тротуар 6,5, лоток и озеленение. Канча болду ошондо? 81,5, 6,5, 6,5, жети, сегиз, 8,30. Сегиз, 8,5. Тет жактан кадамдаңыз, 8,5 кайсы жерге чейин барат экен? Ну, 9. Тетиги тумага барат экен да, а? Ошондо мояка чейин ачып коюш керек экен, э? Опоранын тушуна келип калат экен. Мындан да берсе турабыз. Я. Опоранын тушуна келип калат экен. Ай, мына тушка барат экен, как раз, а? Тактап туруп. Ооба. Бир полоса кошулгандай кылайлы да. Кийин жылдырып, буларды азыр жылдыртып, кийин жол туура эмес болуп калыптыр деп дагы жылдыртпаш керек да. Сразу эмени, жолду, бир полосаны, лоток, тротуар, зеленый зонасун коюп туруп, анан бир жолу коюп бергиле, макулбу? Ашкан жерде озеленение кылып кое беребиз. Ооба, столбанын ар жагында болуш керек да. Столбадан ары 2 метр болуш керекпи, Азамат Каныбекович? Же үч болуш керекпи? Ал эме тиги кайсынан эмне тартылган смотрится. Напряжение. Эме, калган кандай, жакшыбы? Айылга бардыңызбы? Айылдан. Олар баары чыгып кетиптир да, кара. Жагындагы граждандарчы. Ооба. Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Ассаламу алейкум. Ата, кандай, жакшыбы? Ата, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Бала чака тынчпы? Ата, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Аба, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Кыйналбай. Эртең менен деп туруп калыпсыңар. Ошо намаздан чыгып, сиздер менен чыгып. Рахмат. Кандай, жакшысыздарбы, демде жатасыздарбы? Кудай кааласа, бүгүн эми арапа күн, акыркы күн, кудай кааласа. Бүгүн да азыр балдар менен бир сыйра обход кылып, карап, анан балдарга дем алыш беребиз. Бүгүн арапа, бата дубалар бар, эртең майрам, 2 күн дем алабыз, кудай кааласа. Кызмат жокпу? Ошо сиздер менен. Жүрүңүздөр, чогуу басайлы анда. А. Ошо чыгып кетти го. Я. А. Буларды баардыгын за свой счет алдырып жылдырыш керек да. Эме. Мына жол боюнча дагы жалып түшүп атат. Эй, Автономный зонада. Эй. Эй. Охраняемый зонада негизи. А, все, мону алдыргыла. Мону алдырып туруп, тетиги сорго чейин ачып койгула, макулбу? Бул вообще тоок гана кылып алыптыр го биякта. Я. Я. Огород болуп калды. Жок, муну алгыла. Түшүндүңөрбү? Тоокторун ичерге алып кирсин. Ай. Так, могу дагы чыгыптыр, а? Эки беттик. Мону да ачыш керек экен. Могу эмечи, дубалчы. Я. Ай. Мону тетиге чейин ачкыламан, макулбу? Мына жол запасной жол да, бул жакты дагы багана кыргызча тосуп калышкан. Ай. Аварийный жолчу. Ай. Мына жол жанагы немеге барып кошулат. До конца. Так, мына жакта жол барбы? Анау жерден булуп калат, ана көрүнүш. Жүргүлө, карайлы. Так, архитектор, биякта генплан боюнча жол барбы? Ай. Так. Эй. Жол бар экен го бул жерде. Я. Жол бар экен го. Жол турат го. Кошулат экен да бул. Ай, кана жана ким, сен айтып аттың беле? Жол бар экен го. Жол мына негизи бияктан эле жол. Муну бери жака чыгарып. Мына карап, тактап коюңуз, эме, архитектор. Так, тактап туруп, могу жол деме болсо ачабыз. Макулбу? Жол бияка чыгыш керек беле? Жол муякта эле, буяк баягы зеленый зона эле. Буну наракка чыгарса, биягын мынаны коюп, да. Ким? Ким элдер? Ай. Ай, сиз тактап бериңиз, макулбу? Так, мына тетип бурчка чейин алгыла мынаны. Мынаны комплекстин карап кое бергиле, Дастан. Комплексин карап койгула, макулбу? Могу тоокканан алып койгула. Могу забор да жылсын өзү жака, макулбу? Мына жол кенен болуш керек да. Бия тоок гана кылып алыпсыңар го. Ооба. Мурунку неме боюнча мынанын арасында дагы бир стол бар эле да. Ошону айтам да. Бириктирип азыр ана үйдүн аркасынан 2 метр эле бери жака эге, одун баягы баардыгы самозахват. Ооба, алдырабыз, кудай кааласа, Мына эртең. жолдун боюнда селовой атып атам жок. Ооба, карап келатабыз азыр. Анан экинчиден, мына бул тротуарды мурун. Ай. Тротуардын бери жагынан ана столбанын тагында эле неме лоток. Эй. Кийин анан ана столбалар, наркы столбо, эски столболор калды. Ошол столболорду ташады дагы. Моголар да чыгыптыр. Бек көрөлү. Мынау бери жака жылды дагы, столбарды коюпту. Ай. Лотокту дагы бери жака жылдырып жүрүштү. Аа, Жол дагы тарыды. Ооба. Мынаны караң, Ай. мынау лоток, мына сындырган лоток болду мына жерде эле. Ай. А, биякта турбайбы? Мына жакта калды. А, биякта калып кетиптир. Мына жол көрдүңүзбү? Мынаны самозахват кылып куйган да. Ай. Ошол азыр өзү мурунку биз кичинекейинде, чоңойгондо жол мына Эски мынандай. Биякта эле экен. Жол. Жол мурунку алиги кыргызча тротуар. Ооба. Кийин анан тротуар мына жерге түштү. Мына бул ана көмүлүп кеткен столбо ошол чуңкурдуга көмүлүп кеткен. Муну чыгарбастан анан жаңы линия курушту дагы, тротуар дагы бияка жылдырды. Ол аз кезип, асфальтты бузуп, тротуар лотокту дагы наракка коюп койду. Бир эле полоса калыптыр да жолчу. Кеңейип калса, ушундай болсо, кийинки чоңго жакшы болот эле да. Ооба, эң туура айтасыз, эң туура айтасыз. Бул жерде жанагы основной водоканалдын трубасы дагы кеткен. Ооба, миңдик труба кеткен. Мынанын тагында. Ушунун ал Канализация кеткен бу жерде. Коюп алган да. Ооба, бул жерде өзү Эки үч труба кеткен бу жерде. Бул жерде өткөндө мен жанагы водоканал жетекчиси менен сүйлөшкөм. Тетияк тартып атпайбы, миңдик труба бар астында сууну. Ооба. Мунуну бияка жылдыш керек болот экен. Эме, Сооронбек Алматович, архитектор, кадастр, монучу, мону бияка жылдыш керекпиз. Бир 3 метр жылдыш керекпиз, түшүндүңөрбү? 3 метр жылдырып туруп, тетиги турат го, барабыз, ошонун ордуна жылдырып, мынабу линиялардын баарын сол барып бияка жылдырып, жолду кеңейтиш керек. Расширение. Расширение, ооба, эски ордуна кайта алып келиш керек да. Мындай көйгөй болот, дагы жогору жакта дагы көп. Дагы жогору жакта көп. Көп эскерттик. Анан көпүрөлөр бар бу жерде. Жүрүңүз, көрөлү, көрөлү. Могу жол аябай эле тарып кетиптир, а. Аварийный состоянияда көпүрөлөр. Аябай, жол аябай эле тарып кетиптир. Могу лотокту ким коюп атат, жеке? Могу ким коюп атат лотокту? Буну Мырзахматовдун. Все, токтот, токтот, болду, токтот. Нары жака жылыш керек. Токтоттур, түшүндүңбү? Токтоткула, срочно нары жака жылыш керекпиз. Жол жок да совсем. Так, эки жагы тең чыгыптыр, а буягы да чыгыптыр, могул жагы да чыгыптыр. Өзү анау үйдөн 2 метр, 3 метрде бери жака. Ооба, көрүп коелу. Почти кадамдаңыз канча экен, эме, архитектор, кадамдачы. Ошо болду. Канча? А, 10 метр кириптир да, 10 метр чыгыш. Мынау үйлөр мына баары ошондо түшкөн да убагында. Ошондон бери. А, мына көрдүңүзбү, забор, мына көрдүңүзбү мына? Бул забор кийин дагы кошулган мына. Өзү оно граница. Тетиги эменин башы. Ошол болуш керек. Эменин башы мынабу. Гүлдүн, розанын. Роза гүлдүн. Мынау канализация мына. А, значит, мына жер экен да граница. Ооба. Мына граница. Мына граница, көрдүңүзбү мына? Мына столба лептен ачык туруш керек да. Связын, союз маңдагы связын линиясы мынау. Кээ бирлер мына жакта үйлөр бар. Связын труба немесин үйдүн ичине коюп куруп кеткен. Мынаулар мына, о, бияка чыгып кетишкен. А, булар да чыгышып тур, ооба. Ал бирин бири көрүп, бирин бири көрүп чыгып келе берген да. Мынау 1700 труба мына жерден кетет. Мынанын астынан. Онун анау дубалдын немесинен канализация келет центральный. Так, могулар да чыккан бата. Могулар да чыгыптыр, а? А, Мынау канализация мынау чекесине кетет. а, ооба. Өзү союздун. Азаматтан көрдүңүз? Канализацияны караңыз, совсем эле канализация үстүнө куруп коюшуптур. Бул жерде жол жоголуп кетиптир совсем эле. Барган сайын бияка карай. Я, Жакшы, Кудай сактап, мына сел мына жака тооп чыкпай атат. Сел чыкса, мыналардын баардыгы затоп болот. Анан мамлекетке айтышат. Төлөп берди. Ооба. Так, Мына кара. бар эле чыгып кетиптир буларыңызчы. Мына канализациянын колодцу центральный. Булар жактан бир полоса, мына жактан бир полоса кошот экенбиз да ошондо. Архитектор. Бул жактан бир полоса, мына жактан бир полоса кошот экенбиз. Ооба. Мына жерде неменики бар. Канализация. 800 трубанын 800 линия кеткен мына. Водоканалдын. Мына колодец, ошо водопровод колодец болот. Баардыгы нарактан центральный кылып туруп, көчөгө таза суу бербестен, ар ким баягы 700 трубадан бирден улап кирген. И мына машина турган жерде скважина кетет. Параллельно скважинадан бирден тартышат. Анакей. Эки запасной менен. Мына кара, мына. Экиден колодец. Бири скважинаныкы, бири. Бул жерде эме барбы? Скважинада барбы? Ана жерден скважина келет да. Жок, скважина уланайык азыр. Эми улантат. Жанагы эки каздык го жаңы. Жок. Эки жер. Неме? Булар о бир Эски. эскиден улап алышкан да. Экиден линия. Бул жерде тынчтыкпы? Мечитпи? Я. Салам алейкум. Жигиттер, кандайсыңар? Араба күнүңөр менен. Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай, жакшысыңар, кыйналбай атасыңарбы? Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Кандай, жакшысыздар? Аба, кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Арапа күнүңүздөр менен. Аба, кандай, жакшысызбы? Аба, кандай, жакшысыздарбы? Жигиттер, салам алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Аба, кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Ата, кандай, жакшысызбы? Тынчсызбы? Иште жакшыбы? Кана, амин, тынчтык, жакшылыктар болсун. Амин, Аллаху акбар. Кандай, жакшысыздарбы? Бир жолу көчөгө чыгып алыпсыңар го. Ал топун ыргытып эле. Жол жок. Бир жолу тосуп койбойсуңарбы жолду? Кана, көрсөткүлө ошону. Мына жолда. Жок, могуну срочно токтотобуз бүгүнчү. Эски мынабу да, аба, а? Мына жерде. Мына эскиси мына столбанын мына жеринде болчу да. Жол. Столбаны бул жака жылдырып туруп, совсем наракка чыгып алды да азыр. Мына жерде красный линия карап туруп эле биз жака киргизип берсин деп, өзүнүн ордуна келтирсин. Мынабу жол могу жерде беле? Комбинаттын тосмосунун чекеси, границасы мына жерде эле да. Өзү мурунку тикензи менен тосуп неме кылган. Онун чекеси мындан дагы маскировка кылды дагы бетонду куйду. Мына жерде 1000дик труба бар. Ооба, бизде труба бар. 1000дик труба бар. Ошолордун баардыгын захват кылып алды. Өзү 1000дик трубага чейин кичине мында жалгыз аяк жол эле. Анан мына столбалар мына чекедеги ошол 1000дик трубанын жанына койгон. Азыр уже барган сайын эле бир карыштан кеңейтип, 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 анакы азыр лотокко дагы үндөбөйт эле. Дагы лоток жарым метр наракка жылып кетти да. Мына столбанын жылганын эсебинен жарым метр жолду кысып койду дагы. Все, эртең срочно токтоткула, балдар. Эме, срочно токтоткула. Могу лотоктордун баарын демонтаж кылып алсын. Макулбу? Эме, ким? Сомбек Алматович. Сомбек Алматович, эме, эртең келип калабы, Замир Башевич? Эме, Мирлан, срочно эртең чыгып предписание бергиле, токтотсун ишти, түшүндүңбү? Анан архитектор, кадастр чогуу келип туруп, бул жерден эмесин коюп бергиле, водоканал менен макулдашып, могу жерде 1000дик труба кеткен. Жанагы суу кеткен да, тет жактан түшкөн суудун ошондон трубадан нары жака бир 2 метр жылып туруп забор кылыш керек. Түшүндүңөрбү? Ошондо бияк полный жолго кирет. Мына столбасынан мурунку ордуна кайра койдурsun. Ожо столбаны эме, Сомбек Алматович, столбалардын баарын кайтып ордуна тартыш керек, түшүндүңүзбү? Кайтып ордуна тарткыла. Мынакей эл суранып атат. Я. Мына эски ордуна көр. Именно ушул жерде. Муну ким тартып атат эми, бул суу эмени, столбаны? А? Мырзахматовдун эмеси ол. Мырзахматов. А. Ооба, могу здание ким экен? Бул да Мырзахматовдуку. А. А, түшүндүм. Макул, Мырзахматов менен сүйлөшөбүз. Ошондо так. Ошондо так, мунуну эме мында, а. Ооба, створ ушул жерден кетиш керек экен да. Мына былтыр ошол эменин, Мырзахматовдун захват алган жерине мына стройканы былтыр кылды да. Ай. Все, бул жерди мамлекетке алабыз. Анан мына муну, мына бизде өткөндө чогулушта сиз менен жолукканда эме айттык. Озгурда битте детсад бар да. И өзүбүз элдин күчү менен курган битте эките мини спорт площадка бар. Баса турган биздин Озгурдун элинин, мына ушул жактын тургундарын жеңил баса турган жери хам жок. Түшүндүм. Эки жактан келди дагы Ата, ушул жерде. секин секин захват кылып алышты. Ата, кана жанагы заборду алып бер деген. Ата, тетиги. Ана забор. Кайсы заборду айттыңыз, ата? Суунун боюндагы забор. Азыр көпүрөдөн көрүнөт. Жүр, жүргүлө. Бас көрсөткүлө. Биякты парк кылып беребиз, Кудай кааласа. Ооба, токтотобуз булардын баардыгынчы. Кайсыны айтып атасыз, ата? Ата, кайсы заборду айтып атат? Мына забор. Бул заборду, бияк суу го. Ошо суунун бою кеңири көпчүлүк да адамдар. Азыр суунун боюна эч ким чүп эс алып жөн отурганга. Болду. Ата, могуну алып полный нерсе бак кылабыз. А, забор өзү бар экен да, эмеси, а? А, бар турбайбы? А, алса болот экен заборду, э? Мына бул заборду былтыр кылды. Себеби. Эскиден дайра келип лук мындай бурулат эле, мынау Союздун бетону. Баягындай сел дамдалбайт эле. Мынаны куйгандын эсебинен быйылкы сел мына жерден, мына жактан каптап ашып кетти. Мынау өзү туура эмес куйган. Селди кысып койгон. Мынау Союздун Мындай болуш керек да. Мынау мындай келет эле. О, ана ушу теректин тагына мындай келет. Мына туура куюлган, көрдүңүзбү? Ушу Союздук. Мына мынага мындай. Жолдон басып келет. А, мындай кылып, а, жерин чоңойткон экен да. Ошо. Ошондой кылып ушул. Бар жок тосулуп, басканга жер калбай калды суунун жээгинде. Жакшы ниет менен келдик эле, суу бойлоп басып. Ата, могуну айтып атасыз да, могу заборду айтып атасызбы? Болду, бул заборду алдырып берем. Бул заборду алдырып берем, Кудай кааласа, азыр бул жерде соттошуп атабыз, ата. Соттошуп атабыз. Жакынкы күндөрдө сот бүтөт. Сот бүтөт, ушул жерден баштап тетине до конца бак кылып берем, ата. Мына. Могу жерден баштап басыңыз, ата, мына. Мына ушул жерден баштап тетиги эмеге чейин, үйгө чейин полностью бак кылып берем, ата. Бак кылып, могуларды алып берем, ушул жерге чыгып алып дем аласыңар. Чыгып, суунун боюнда скамейкаларды койдуруп берем, освещенияларды койдуруп берем, чыгып дем аласыңар, ата. Эми бир адамдын кызыкчылыгы болбош керек. Бул жерде ушунча эл турат. Мынау 10 адырдын ана жерин былтыр мэриядан чыккан депутаттар менен чыгып көргөнбүз. 10 адырлыктар арендага алып дагы асфальтты төктүрүп атат. Эртең төгүлгөн асфальт сел болсо, мынау айылды, каналды бөгөйт. Уловитель жабып коет уже. Все, болду. Айттыртам мен. Эме, Мына. Бул дагы чыккан экен. Жол бир полоса кошулат да бул жаккачы. Эмне, 10 адырдын бийиктиги мына жерден кетет. Өзү. Так, эме, Абдуалиевич. Тетиги эмеге, Муратка чалып айтып коюңузчу, отвалдарды бияка төктүрбөсүн. Түшүндүңүзбү? Срочно айтыңыз. Тет жактан түшпөсүн. Алейкум салам. Ажеке, Кандайсыз? Мен Насыйкат атым. Мен сизге жаздым эле. Ооба. Ош мэриядан дайыма эметип туруп, телефон номеримди жазсам дагы эч кимдин кабары жок. Мэрияга сизге жолугушууга кирсем, жекеме жеке сүйлөшөйүн десем. Негедир мэриянын өкүлдөрү араңызда жүрөт, жакындатпай атат. Мына келдим өзүм. Келдиңиз. Так, значит, могул жерде кадамдаңызчы. Архитектор. Я. Могу дака, могу үйдүн створуна чейин карагыла. Даже могу эмес, аркы створуна чейин карагыла. Түшүндүңүзбү? Азыр Насыйкат менен рейдти бүтүрүп алалы, анан сүйлөшөбүз. Же ушул жерде маселе. Менин үйүмдү А, все. карап атасыз. А, все, хорошо, жүрүңүз. Эмне маселе сиздики? Могу жер озурдун айбагында турган да. Озурдун немесинде эле, балансында эле. Могул жер 20 сотиктей жер. Озурда 7-8 миң калк жашайт. Бир дагы спортивный объект жок. Садик жок. Садик, эч нерсе жок. 7000ге бир садик бар. Анан мектеп дагы Кичинекей садик, мектеп жетишсиз. Озурдун 30%и шаарга окуйт. Барып келипчи. Ошондо бизде жерлер турат да, бир адамдын кызыкчылыгы үчүн. Ошону бир Мынабу кимдин жери эме? А? Менин жерим. А, сиздин жер. Бунун жери болгон, бирок азыр Курманятка өтүп кеткен бул. Документальный. А. Вместе 25 соток. Биздин жерби? Все, хорошо. Азыр сүйлөшөбүз аны дагы. Все, хорошо. Так, наркы бетин да карашыбыз керек экен. Көрдүңбү, дубал тетигине турат. Линия постройки ошол же. Ооба. Так, значит, ай, Бияктан, жол биякта. А, хорошо. Как раз садик место экен да. Ооба, 25 сонун садик. Я. Скважина курганбыз арчага. Ооба. Так, моундагы карагыла, макулбу? Сиз эмне талашып атасыз биякта? Мен талашкан жокмун, силер талашып атасыңар. Биздин жер экен го, мойстун жери. Эч кандай да. Эч кандай. Историясын азыр шашылбай айтып берем. Үй 90-жылы курулган. Сенин үйбү? Ооба. Ушул жакта жашайм. Ай. Могу жер эми шашылбай уккула. Могу жер чоң бак эле. Мен сүрөттөр менен Токтоп көргөзүп тур. берем. Так. Биздин жерби? А? Бизден кантип өтүп калган бизге? Бул муниципалдык жерге көрсөтүп калып эле өзү каттап койгон. Биздин жер. Так, аксакалдар, биздин жер муниципалитеттин жери беле? Бул жер өзү. Мен чоң атам атал төктүрүп, мына үйдөн 2 метр чуңкур эле. Мына жерди өзү мээнет кылган эле. Кийин анан кимдин бийлиги чоң болсо, билеги чоң болсо, чөнтөгү чоң болсо, захват кылып. Азыр мына ушул үйдө калышты КПда. А ушул биз туулганда бул жерди атам өздөштүрүп аткан. Мен 63кө чыктым мисалы. Так, значит, түшүндүм. Андайчы сизге караштуу жер экен да. Значит, мамлекетке өтүп калган. Бизге, муниципалитетке. Болду, обоюдный чечебиз, ооба. Капа кылбайбыз мунучу. Жок. Аны обоюдный чечип берем, кыжаалат болбогула. Ооба, мунун ордуначы мен башка жерден үй берем, же жер берем. Кыжаалат кылбайбыз. Берге сонун кылып садик салып берем. Насихат, уктуңбу? Насихат. Насихат. Мындай кыл. Мына абамдар эметип, аздагы аксакалдар менен эметебиз. Эгер действительно силер жериңер болсо, мына абам, ака туура айтып атат. Обоюдно чечебиз. Кыжаалат болбой. Либо шаардан бир үй берем ордуна, либо бир земельный участок берем. Кыжаалат Мен болбо. кое туруңуз ушу. Ооба, болду. Кожо, мен кийин сүйлөшөм. Мен мына ишти кылайын. Тазалап койбой, жер талашат. Тазаласаң, меники дейт, кыргыз билесиң, отун биле бересиң, аласың. Жок, тазалап койбой, караң, самый заброшенный жер экен. Нары жак кимдин жери? Нар жагам. А. Могу жер кимдин жери? Эме, биздикиби? Я. А. Дем архитектор. Ким жери? Кадастр. Так, азырчы мындай кылыш керек экен. Мунучу, ооба, муну эметип туруп эле башка жерден участок берип туруп, муну ол тегиздеп туруп башка эме курушубуз керек экен бизчи. А. Соцобъект. А. Соцобъект. Ооба, соцобъект. Насихат. Сен кара, вообще карабайт экенсиң го. Жашайсың ушул жерде? Каерде карабайм? Мына жерлерде. Кара. Мен төктүрдүм, сарайым бар. Жок, мына көчөнү оңдоп, кичине мала бактарды кыйып, даярдап эметип койбойсуңбу, ухаживать этип, кара, формовка кылып. Всё, мен түшүндүм. Хорошо, могу жер тактап бергиле мага, Насихат менен отдельно сүйлөшөбүз. Бул жерге садик курушубуз керек экен. Мощный, а, ооба, садик жок бул жерде, а? Садик, бир эле садик бар да бизде, жок. Жок, ушул жерге садик куруп берем, ата. Эң туура айтасың. Ушул жерге садик куруп берем. Неме, ким? Мына тротуарчы. УМС. Жок, УКС кана. Могу жерде азыркы жерге көргөн 25 сотикечи эме менен эскизин бериңиз. Сонун кылып садик кылып беребиз элге. Эл ушул жерде садик болот, мына жагы парк болот. Мынау асфальттын чекесине чейин эле коюлган, төгүлгөн эле да. Ооба. Тротуар мынау неменин орду менен келиш керек. Эмнеге келип тротуар токтоп калганда, асфальт эле калып калган? Жана бир депутат айтты бизгечи. Жана депутатыңыздар ким эле? Шайырбекпи? Дамирби? Дамир айтты, Дамир айтты, тротуар жок деп. Ушул жакта тротуар жок. Мына ушул жерге келгенде абсолютно жол кысылып калган. Ай. Мына ушу омалда түт красный книгада эч ким курт тускандан бөлөк кесе албайт эле да. Ай. Ошон үчүн жол куруучулар токтоп калып. Бул жерде труба бар наркы өткөн. Могу жерде могу комоктун жагынан перемычка болуп, бияка өтүп кетет. Канализация бар, труба бар. Могу забордун түбүндө. Ооба. Ай. Так, могу жактан, ол жактан кетет да. А, Аягына чейин карап, эки жагын тең. Сеттерди эске алып туруп, расширениясы менен. Ооба. Канча үй бар эми биякта? Я. Мына остановкабыздан ошол маалда курулуп калды дагы, азыр бир маршрутка токтосо, жол. Ооба, түшүндүм. Оны Жайга 50 жыл болуп калды. Мына мына немелер могу биракка чыгып кетти. Неге? 67 сотик эмеси бар, территориясы. Эме болгонбу? Толгонбу? Болгон, акыры 82-жылы коюлган. Ооба. Так, могу монучу. Могу эмне болгон здание? Жеке. Мына көрдүңбү, остановканын кейпин кара. Жакшынакай кылып остановка салыпчы, мына жерге салыш керек остановканычы. Мындай автобус мындай кирип туруп, кенен кирип, кармашык кылып коюш керек. Түшүндүңбү? Мага проектисин даярдап көрсөтүп көрөсүң. Түшүндүңүзбү? Ооба. Так, могу эки бетин тең карай берели, а? Так. Мыналар эми кандай болот, мен түшүнбөй атам. Кайсы наркы үйдүн створуна чейин жылыш керекпи? Тротуар болот. А? Тротуар асты болот да, тротуарга. Бир 5 метр чыгып тур да, а? Ошондо тротуар кетиш керек бата биякта. Я. Тротуар кетиш керек. Мына жол өзүнүн немесин кеңейиш керек мына. Бир полоса жол, лоток, тротуар и зеленка болуш керек да. Болду, ата, балдар иштешет. Кудай кааласа, балдар иштешет. Биздин эски Эски мазарыбыз. А, ушуну. Так. Кеми 45 жыл болду суу болбогон. Болду, муну эми эметели, а? Рекультивация кылып көчүрө берелиби? Эми Ооба. Эгер жаштар сунуш кылып атат, спорт комплекс кылып, спорт комплекс. Давайте. Комитетке өткөрүп берсе, Мейли. Мейли, мейли, жарайт, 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 жарайт. Жарайт, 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 жарайт. Жарайт. Канча жыл болду? Болду, все, эметебиз. Так, сизге карайт да бугу. Так, айттан кийин эмеге жазып койчу, в особый контроль. Напишите. Тиякты эметкенден биякты башташсын. Бу жерде эч кандай каршылык болбойт, ата. Эме болбойт, баарын эметип атабыз. Ооба. Ошол убакта келип сурап. Ооба. Жерге айтып кетишти. Ушундай. Ооба. Жок, шаар боюнча көчүрүп атабыз, ата. Шаар боюнча. Ооба, шаарды баштадык. Эми буяка спорт зал куруп койсок, мечит куруп койсок же бир Дарыя бар да. Ооба. Площадка жок. Анан Болду. Жерге бир площадка койсо жакшы. Ооба, эме тапшырма. Ушуну спорт площадка кылып калса, ушул өзүбүздүн жаштарга калса. Ооба. Анан ана бийлиги Жок, чөнтөгү жок. Биз захват кылып алып кетпесин. Жок, чөнтөгү Сизден сураныз. Сиздер чөнтөгү чоң сиздер болосуңар. Сизге калат, ата, калат. Кыжаат болуп. Бул Болду. жерде жакшы неме. Сиздин атыңыз бар мына жерде ушу башында. Теннис, волейболный кыла турган бөлүк бөлүк кылсачы, кеңири жетет. Болду, түшүндүм. Ошондо мына мына жерде Самидин Алымкул мектебиндеги окуучулар деле келип пайдаланса болот. Жакын мына биринчи көпүрөгө. Ооба. Бу жерде 1 гектарга жакын жер экен, а? Мына, ооба, телекке чейин. Мазардын ак көрү. Мына мындаракка волейбольный площадка, теннисный площадка, баскетбольный площадка кеңири курулат. Ооба. Мына үйлөр анан Бул чыккан экен. Болну эки бет карайбыз. Так, мына. Көрдүңөрбү? Вообще чыгып кетти бул. Мына связьдын линиясы мынандай акыбалга келген. Ай. Көрсө, связьдын немелери барбы, иш работниктер эч ким карабайт. Көрдүңүзбү? Ооба. Ушул ана үйдүн ортосунан өтүп кетти. Связь көрдүңүз? Связьдын столбасын кара. Тиги навеске чейин алыш керек экен. Анан кооператив отурат го. Ооба. Ошонун ортосунан мен үйүн салганда билем. Ортосуна кабелди коюп өтүп кетти. Өзү мына жерден жол түшөт деп туруп, орто чакалга толтурулуп, трамвайка болгон эле. Кийин анан чекке берибиз да. Мына караң, бул жерде тротуар жок, көрдүңүзбү мына? Ошентип эле жылып келе жатат. Жылып келе жатат. Үй каякта калды? Билбей. Ооба. Ошол чага төгүлүп, жолго деп неме кылган ордуна чекин болгон адам. Түшүндүк. Бир 10 метр чыгып тур, караң. 10 метр. 10 метр чыгып тур. Даже Водопровод, канализациянын үстүндө турушат, троллейбус конечка биринчи көпүрөгө келиш керек эле. Жол бар эле бул жерде. Жок, троллейбус келет да, кудай кааласа. Линиялар келди да. Ол жерде эмне барбы? Жол бар беле? Мына үй эң акыркы салынган да. Мына. Эме архитектор деди, бурчтан кадамдаңыз эле могу эмеге чейин. Мына жерге чейин да, мына. 12 чыгабы? 12 метр чыгыпты, көрдүңүзбү? 12 метр. Моголар вообще чыгыптыр. Тротуар жок, лоток жок, кара. Мына көрдүңүзбү мына? Почти азыр 4 метр болсо, жеке 4 метр жол, так, лоток, тротуар, зеленый зона. Мына кадамдаңыз лоток чекесинде мына лоток жок. 8 метр тетиги бурчка коюп калат экен, а? Вот видите, ошол жерге барып калат экен. Мына бир полоса жол, я, бир полоса жол, лоток, тротуар и зеленый зона болот да. Ооба. Вообще чыгып турат. Баардыгы мына өзүбүздүн мына жергиликтүү калктан бир 2% чыкпайт. Бүт эки жактан келген немелер сатып алган да. Ошо мынау көпүрө аварийный болуп курулган да. Билем, муну көпүрөнү билем. Көпүрөнүн аркы бетинен буланы зары кылганбыз. Жылба деп жылбай коюп, ошонун касапатынан көпүрө ушундай. Алиги барган кампирдин курсагындай болуп, бурун болуп бурулуп калды. Ооба. Болду, ата, иштейбиз. Этияктан баштап иштейбиз. О, мектеп жака барайлы. Мынадай чыгыптыр, а. Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Сиз жакшыбы, ден жакшы? Ассаламу алейкум. Кандай жакшысыздарбы? Кандай жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ажым, салам алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат, рахмат. Ассаламу алейкум. Кандай жакшысыздарбы? Кандай жакшысыздарбы? Кандай жакшысыздар? Кандай? Тууганым жакшыбы, иштер жакшыбы? Бул мектеп жакка карап басалы жүрүңүздөр. Так, мына магазинде карагыла. Бияк көргөн. Жок, азыр болду бүгүнкүгө. Мына жерден бир 200 метр чыгып коелу. Иә. Мектептин алдына чейин. О, мектепке барабыз. Азыр көпүрөнү көрөбүз. Так, могу эмени да карагыла, Азамат Каныбекович. Онда тетиги кара. Наркы жолго, заборго чейин ачкыла могунчу. До конца эле жок экен тротуар. Эртең карайбыз да, эмен тротуар да. Понедельниктен карайбыз. А, жок, понедельник келебиз, понедельник, понедельник. Кудай кааласа, понедельник келебиз. Көпүрөнү көрөбүз азыр. Эң акыркы реконструкция көпүрө. Жеке. Жеке. Көпүрөнү жаз. Мына магазиндерди да карагыла, макулбу? Ооба. Ич лотоктон эки жактан аккан суу кетпей, асфальт менен келип, мына ремонт, асфальт сразу эле болду. Ооба. Мына караң, мына. Бар, чыккан мына. 700-800 окшоп ошо. Бир да тротуар жок. Ооба. Эки жактан кышында келгенде аварийный состоянияда. Мону срочно алдырыш керек, балдар. Срочно тротуар жасаш керек, көрдүңүзбү? Прям срочно бул жер. Я. Айтайлы. Азыр эле өзүм айтып коеюн. Ооба. Эме, Азамат Каныбекович. Мына заборду тет жактан, көпүрөдөн баштап, эме центрден эметип бергиле, канча болот? Мына срочно жылдыргыла, кара. Жеке, ушул жерди бир группа таштайсың, азыр мектептен баштап мына көпүрөгө чейин, мына нары жака жылдыр. Канча экен? Я. Көп канча бар? А, көп экен. Бир 4-5 метр жылдыргыла, макулбу? 4-5 метр жылдыргыла. 5 метр жылдыргыла. Ооба. Мына жерде чыгып кетти, бар да, көрдүңүзбү? Азамат Каныбекович. Бардыгы мына чыккан, көрдүңүзбү? Эми закон боюнча иш кылса. Жок, мыйзам чегинде, мыйзам. Азыр бул жердечи эч кандай бир бирөөнүн мүлкүнө, жеке менчикке тийген киши жок. Мына муниципалитети, мамлекети, шаардын жери. О, мектепке кирбейликпи? А? Жабык, мектеп жабык, ачык баягы. Калитка. Ачык, ачык. Ачык экен, анда кире беребиз. Мектеп, жүрүң. Замыкты да, замы айырбакчы. Сен замсың, а? Айыл өкмөт. Так. Ушу тур. Как раз убактыбыз да болуп калыптыр. 1 саат 10 мүнөт болуптур. Мектеп боюнча айтпаса болот. А, айтыңыз, айтыңыз, ай. 700гө жакын окуучу бар. Аха. Бир булар мына Айтман Кадырбаев маалында курулган. Мыналар 67-жылкы зданиялар, аварийный состояние турат. Актовый зал жок, спорт площадка жок. Эл көп экен. Эл көп. Айтканда 30-40% почти шаарга барып келип атышат. И жолдогу несоответствие. Шаарга да батпайт атат окуучулар. Шаарга батпайт. Эми Азыр даяр жерлер бар. 1500-2000 окуучу окуй турган мектепте 3500 окуучу окуп атат. Бул мектеп биз окуган мектеп, Дүйшөндү мектеби эле. Рахмат, мына эки этаж салынып калды. Мына жагында неме, спорт зал бар. Бул мектеп ашар жолу менен салынган, бул дагы ашар жолу менен салынган. Мына кыштан бери, качандан бери мероприятие өтүшөт ушул жерде, суукта дагы баардыгы өтүшөт. Ошондуктан муну хотя бы мына зданияларды бузуп туруп, эки этаж кылып, алдына атайын эстетический борбор кылып, ошо балдар Актовый зал кылып, э? Актовый зал кылып берсе, жакшы болот. Бул биринчи маселебиз. Экинчи маселе, биз шаарга жакын турганыбыз менен, могу жерде азыр көргөн жолго чыгып кеткен баардык заборлор, бул буржуй городок деп коет биздин жаштардын айтканы боюнча. Ошол жерге газ келген, бирок газ биз жака өткөн эмес. Бул шаарга жакын болгону менен газыбыз жок. Экинчиден, таза суу боюнча. Таза суу бул жерден өтөт, бирок могу жерден адырга карап чыгат. Эртең менен саат 6да берилет, саат 8де токтойт. Баардык үйлөр заманбап кылып салынгандардын эч кимисинин печкалары да уже суу токтогондон кийин ал жарылат сууктун күндөрү. Ошон үчүн биздин озорго отдельный кылып таза сууну. 10 адырдан бөлүп берсе, жакшы болот. Бул экинчи маселебиз. Андан кийин үчүнчү маселе: мына Мелистин жери бери жагында дагы көрдүңөр, тосулуп, даже дарыяны тосуп алган. Жанагында вступлениеңизде да көрдүк. Ошол жерди биздин жогоруда бир детсад салынган, ушу жогору жактан баштап шаарга жеткичең бүт баардыгы 46-садикке, одон наркысы Пожарныйдагы садикке барышат, одон кийинкиси Электрого барат, Ошпеске. Ал эми бизде садик жок бул жерде. Көрдүм, ата, көрдүм. Экинчиден, ойной турган, балдар ойной турган площадка. Парк дагы жок экен. Парк жок. Ошон үчүн ошол жерлерди бүт бар. Мына Мелистин бери жагында салынган ушу Тартанда иштеген баланын үйү, ал эмне максат менен салынганын өтө көп жери. Ошону элдер өткөндө да, башта да айтып жүрүшкөн, эч ким жашабай турганда ушуну биздин Озгурдун балдарына садик кылып берсе деп. Бул экинчи нерсе. Жана башында турган бир особнякпы? Особняк. Жана бурчтагы. Садик кылып берем ошол жерде деген. Ооба. Ошону садик кылып беребиз деп ошентип айткан, бирок ал да ишке ашкан жок. Эми одон кийинки дагы неме кыла турган нерсе ушунчу газ, Суу. Суу. Мектеп, садик. Мектеп, садик, тротуар. Тротуарга жок экен. Тротуар. Ошо канализация могу жерге чейин, мына азыр медресе салынып атат, мечит, ушул жерге чейин өзүбүздүн ушул жердин балдары неме кылышты, салды. Ал эми мына жерди депутаттар болгондо, депутаттык аям сатылып аткан бизде баары. Баягы ким эптеп могу жакты Жасап алайлы деп. эптеп могу жакты кичине туташтырып берген. Ошол боюнча кээ бирөө туташтырган дагы, кээ бирөө туташтырган эмес. Ошондуктан баардыгы ушу биздин Озгурдун адамдары, жашоочулардын бүт баардыгы сиздин келгениңизге өтө кубанабыз. Ошондой эле мына ата менен эл. Төртүнчү. Одон кийинки дагы биздин жер, үлүш жерлер бөлүнгөн, 90 жылга деп берилген эмеспи баягы, ошондо. 49 жылга. 49. Ошол наркы адырда берилген кургак жерден ким деген өзбектер. Рустам Сулайманов, Рустам. Ошол частный кылып алган дагы, баягы уже сатып Бизде берген. ким бар? Бул соттон сотко туруп өтүп жүрөт. 5000 доллардан сатып атат. Соттон сотко өтүп жүрөт. Ушу айылык биз акча жыйнагандан неме кылган, тажаган жокпуз. Ал жер саткандан. Ал жер саткандан чадаган жок. Али Оштон утуп алабыз, республика барганда жеңилебиз, кайра Оштон келип алар жеңет, кайра биз республика. Ошо менен бир 10 жылдан бери неме болду. Ушул немеге чекит коюп берсеңиз. Ушу тынымсыз машиналар учуп турат. Учуп турат экен. Анан мына үстү жагында резкий поворот, могу жерде дагы көпүрөбүз бар, ошону дагы караштырып берсеңиз жакшы болот. Дүйшөмбөдөн келип мынакка рейд кылып. Бизде айта. Бир эле моментте баардык арыздарын айтпасын, бунун баардыгын кагазга жазып. Жаздык, мына протоколго түшүп атат. Жок, биз өзүбүз дагы жазып туруп, личный демеңизге алып барып беребиз. Жакшы болот эле. Берсеңиз жакшы болот. Эми биз адеп эле өзүбүздүн жетишпеген немелерибизди айта бербейли. Ошон үчүн дуба менен эл көгөрөт дейт, биз дагы. Ата, патага бир мүнөт. Пата, азыр акырында билесиз. Азыр экинчи күнү, ата, экинчи күнү, эртең, бүгүн арапа, эртең айт, понедельник, вторник күнү мен өзүм элди кабыл алам. Ушул жерден бир 10 аксакал азыркы жазгандарын баары протоколго түшүрүп алып баргыла. Мен баардык вицелер менен, эмелердин жетекчилери менен, службалардын жетекчилери менен мен аппаратный, ой, эл менен жыйын өткөрөм. Ошондо силерди кабыл алып, официальный протоколго түшүрөлү. Азыр мынау жанагы выездной болуп калды да, көчмө жыйын болуп калды. Урматтуу Озгур айылынын тургундары, урматтуу аксакалдар, ага инилер, улуу Рамазан айыңыздар менен куттуктайм. Кудай кааласа, бүгүн мына орозонун акыркы күнү. Бүгүн арапа, эртең, кудай кааласа, айт, эртең эртең менен оозубуз ачык болот. Мен мынабу биздин мэриянын жетекчилери менен, бөлүм башчылары менен ушу 2 айдан бери тынбай чуркап иштеп атабыз. Бүгүн дем алыш күнүнө карабай, арапа күнүнө карабай, эртең менен бир кечээ айтылып калган болчу, Озгор элине барабыз деп. Азыр, кудай кааласа, бул эме жетекчилердин баарын кой берем, анткени пата, дуба кыла турган жерлер бар. Бүгүн, эртең дем алышат. Эртең, кудай кааласа, мечиттерде айт намазы окулат. Азыр сиздердин тапшырма боюнча протокол түштү. Вторник күнү мен сиздерди күтөм. Эми, урматтуу Озгур айылынын тургундары, кудай кааласа, мында понедельниктен баштап мына архитектор, кадастр, мына эме МАПтын орун басары тээ жактан, бурчтан баштап. Башталыштан баштап мына көпүрөгө чейин полностью жолдун эмесин коет, разметкасын коет. Центрден канча болуш керек эме, Азамат Каныбекович? Категориясына жараша бөлүп. Ооба, жолдун эмесин коюп туруп, биягына бир полоса, бул эки жагына бирден полоса кошулат, тротуар, лоток и зеленый зона болуш керек. Бүт размерлерин коюп, бүт стена, дуалдарына жазып берет, снос этип. Ошо сиздер сноско жардамдашыңыздар, сноско чогуу эметели. Так, мына көпүрөгө чейин келген мына көпүрөнү оңдойбуз, а так көпүрөнү оңдоп берем, жеке жаздың, э? Так, мына мектеп боюнча мен караштырып көрөйүн, ата, мектеп боюнча караштырып көрөйүн. Отвал боюнча уже команда бердик, төкпөйт. Жана жер боюнча архитект, эме, кадастр чечип эметет. Понедельникке, вторникке чейин алып келе аласызбы ким информацияны, э? Вторник күнгү аксакалдарга информация бергендей болойлук. Калган маселелерди эми жерин акырындап чечебиз, ата. Жанагы 25 сотикти мен Нусуп менен отдельно сүйлөшөбүз в рабочем порядке. Эгер муниципалитеттин жери боло турган болсо, эми эки кичине эле жер калыптыр, либо үй беребиз, либо ордуна мыйзам чегинде үй беребиз дагы, аны алып туруп, ошол жерге садик куруп берем. Жанагы сиз айткан Мелис Мырзахматовдун жери боюнча ал азыр сот иши жүрүп атат, сот иши жүрүп атат. Кудай кааласа, сот ишинен немеге, мэрияга өтөт. Мэрияга өткөндөн кийин ошол жерди баш жагынан баштап тээ ана жака чейин, жана сиз айткан, жана бир ата айтты болчу, эмени, бир стенаны, сиз айттыңыз, ата, жана эмени алып бер деп, жанагы заборду алып, ошону нары жака чейин бак кылып берем, кудай кааласа, бак кылып берем. Анан мына снос боюнча бул жерде эч кимдин укугу тебеленген жок, эч кимдин. Урматтуу Озер айылынын тургундары, ким ушул жерде боло турган болсо, эл боло турган болсо, сиз эч кандай ичиңер оорубасын. Силер ушунчалык пайдаландыңар ал жерди, ал силердин жериңер эмес, ал элдин жери, мамлекеттин жери, шаардын жери. Силерге эч кандай тиешеси жок ал жердинчи. Соттошом, элдин акысы жок, ал меники дебегиле, ал элдин акысы. Ошол жерде силер мыйзамсыз тосуп алгансыңар, мыйзамсыз. Нары жагынан 10 метр чыккан, бери жагы 7-8 метр чыккан. Жөн эле акырындап эртең понедельниктен баштап снос эметкенден кийин жылдырып, акырын өзүңөрдүн счетуңардан, эсебиңерден жылдырып койгула. Уруштун, талаштын, тополоңдун кереги жок. Ал муниципалитеттин, элдин, мамлекеттин жери. Ошон үчүн туура мамиле кылып, туура түшүнүп. Алар мен үчүн эмес, урматтуу аксакалдар, урматтуу туугандар, булар жетекчилер үчүн эмес, сиздер үчүн. Силер ошол жерде жашап каласыңар. Мына тротуар жок, канча балдарды уруп кетип атат, авария болуп атат, ушундай маселелер болуп атат. Жол кенен болсо, освещениелерди коебуз, бак дарактарды тигебиз, парк болот, садик болот, силерге эле ыңгайлуу болот. Биз эмне, бүгүн барыбыз, эртең жок кетебиз. Колдон келгенде сиз менен бирдикте кылып коелук, макул десеңиздер. Анан жок десеңиздер, мен билбейм анычы. Ошону ушул снос боюнча катуураак бизге жардам бересиңер. Бирок мыйзам чегинде баары алабыз, себеби биз ошол жердеги жеке менчиктин ээси, жеке менчик жерге бир квадрат дагы кирген жокпуз, бир квадрат. Анткени 8 метр, 10 метр чыгып кеткен. Ошону түшүндү, мен айтып коелук. Кана, атайын бата бериңиз. Бисмилла рахмани рахим. Мээримдүү, ырайымдуу, кечиримдүү Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Амин. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед алейхисаламга сансыз салаваттар болсун. Амин. Рамазан айына жеткизип, бизди орозо туткузуп, ифтар, табарик намаздарын окутуп аткан чексиз шүгүрлөр болсун. Ушундай ыйык айда ушу биздин Ошко келип, ишиңди баштап атасың. Иштериңе ийгилик болсун. Алла Таала сүйгөн пенделердин катарында болгун. Жаныңда жалаң гана өзүңө окшогон, өзүңдү колдогон жакшы жигиттер колдоп, иштериңди алдыга жылдырсын. Раббана атина фи дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кинна азабаннар. Амин. Рахмат ишиңе. Так, урматтуу жетекчилер, урматтуу Озур айылынын эли, бүгүн эми арапа күн, куран окула турган күн. Ата, эме, бир отуруп туруп, ошо чоң ата, чоң энелерибиз өтүп кетти, тай ата, тай энелерибиз өтүп кетти, ата энелерибиз өтүп кетти. Ошолордун арбайына багыштап бир куран окуп койсок болобу? Болот, болот. Мухаммед.